Саламатсыздарбы? Мен ушул Китепкөй талас акциясына кубануу менен кошулам. Анткени билимдүүгө дүйнө жарык дегенде ушул китеп окуган муундун көбөйгөнү бул ар тараптуу мындай бардык жактан алганда коомубузга анан биринчи кезекте өзүңөргө пайда. Мен бул акцияны колдоп сиздерге өзүм жакшы көргөн 3 китепти белек кылайын деп турам. Бул бирөөсү мына коомдук ишмер Исхак Разаков тууралуу. Академик Жолборс Жоробеков ушул Исхак Разаковду абдан кандай инсан экенин ачып берген бир китеп. Экинчиси бул Грузия. Ошол сазга баткан өлкөнү кантип тез арада мындай коррупциясыз, өнүккөн бир реформалар болгон өлкөгө айлантылды. Мына бул дагы абдан жакшы мисал. Үчүнчүсү билесиңер Кыргыздын алп акыны Шайлообек Дүйшеев. Абдан жөнөкөй тил менен окуучуларга, мугалимдерге болобу, кимге болбосун жеткиликтүү тил менен жазылган ушул 3 китеп, ошону мен сиздерге белек кылам. Анан жакында мен ушу бир өнүккөн өлкөлөрдө окуучуларга мындай атайын бир текшерип сынак көрүшүптүр. Бир айдай китеп окуттур, бир дагы телефон бербей балдарга. Анан экинчи группадагы балдарга ушу планшет, телефондорду бериптир. Калаганда бирок китеп бербептир. Кийинки жылдын ошол натыйжасында жанагындай экзамендерден бүт ушу жакшы бала алган бардыгы ушу китеп окуган балдар болуп чыгыптыр да. Ошондуктан ушу социалдык тармактарды дагы туура пайдаланышыбыз керек. Ал жактан да китеп окусаңар болот. Ошол Китепкөй талас акциясын мен колдойм. Сиздерге рахмат.